Билим менен тарбия куштун кош канатына окшош. Эгер адамдын билими күчтүү болуп, тарбиясы начар болсо, ал билимин жаман жака колдонушу мүмкүн. Ошон үчүн тарбия жагында бирге ала кетүү кажет. Бул сөздүн терең маанисин Жогорку Кеңештин депутаты Абдыбаков Нурбаев менен баарлашып отуруп түшүндүм. Алдыда өзүнүн позициясы, пикири бар ачык сүйлөгөн эл өкүлүнүн басып өткөн жолу, жетишкен ийгиликтери жана үй бүлөсү тууралуу сөз кылабыз. Нурбаев Абдывахап Мамадрасулович 1970 жылы Ош облусунун Карасуу районундагы Төлөйкөн айылында туулган. 1985-1989 жылдары Ош курулуш техникумун аяктаган. 1991-1995 жылдары кесиби боюнча ар түрдүү кызматтарда иштеген. 1995-2000 жылдары Ош мамлекеттик университетинде юриспруденция адистиги боюнча билим алган. 2001-2013 жылдары Ош кооп курулуш өндүрүштүк курулуш мамлекетинин башкы директору болуп иштеген. 2007-2012 жылдары Ош шаардык кеңешинин депутаты болгон. 2012-2015 жылдары Жаш ишкерлер ассоциациясынын Ош бизнес ассоциациясынын башкы кеңешинин мүчөсү. Ушул эле жылдары Ош шаардык кеңешинин депутаты. Адилеттүү Кыргызстан фракциясынын жетекчиси болгон. 2015 жылдан тарта КСДПКнын тизмеси менен 6-чы чакырылыштагы Жогорку Кеңештин депутаты, үй бүлөлүү, 5 баланын атасы. Мен 2007 жылы Ош шаар кеңешке депутат болуп шайланган. Анан 4 жыл депутат болгондон кийин 2012 жылы Кыргызстанда жаңы система кирди, парламентаризм деп туруп, анан шаардык кеңештеги шайлоолордо партиялык тизме менен болуп калды. Анан ошондо биз карадык, ал жерде ар кандай партиялар чыкты, жергиликтүү партиялар бар, анан өзүбүз балдар менен кеңешип көрдүк. Ошондо анан кайсы партияга кошулабыз деп, бирок биздин бир идеяга жакын партия чыкпады да. Анан эмне үчүн биз өзүбүз чыксак болбойт деп, анан өзүбүздүн команда менен Адилеттүү Кыргызстан деген жаңы партия түзүп, анан өзү шаар кеңешке чыгып, анан көп элди өтө таң калтырып, биз ошол 4-чү орун алдык да. Биринчи СДПК алды, биринчи улуттар биримдиги, экинчи СДПК, анан үчүнчү республика, анан 4-чү биз алдык. Бизден кийин Замандаш, Атамекен деген баягы тарыхы чоң партияларда калып калды. Анан биз ошол жерде 2 мандат алып, шаардык кеңеште өттүк, анан иштедик. Ошол жерде көрдүк. Анан кийин 2015 жылы Жогорку Кеңешке шайлоо болду. Анан ошондо анан биз дагы өзүбүз ойлогон, кандай болот, эмне болот деп, Жогорку Кеңешке чыгыш үчүн өтө чоң күч керек. Анан чоң команда керек, чоң каражат дагы керек. Анан ошондо бизге чакыруулар болду. Ошол эле республикадан, бүтүн Кыргызстандан, замандаштан көп партиялардан, СДПКдан. Анан биз карап көрүп, ошол убакта президент жүргүзүп аткан иштерин, аял коррупция менен күрөшүп атканда өзүнүн ниетин, эл үчүн кылып аткан нерсесин, анан биз ошол партия менен СДПКга кошулуп, ошонун негизинде анан биздин партиядан биз экөөбүз кирдик списокко. Мен кирдим оштон, анан бул жактан Элдар Абакиров деген жигитибиз, анан ушу мен алдыраак элем, анан ошентип Жогорку Кеңешке депутат болуп келип калдык. Бул жерде азыр бизде келген коллегалардын 70% жаңы келди, 30% эскилер. Алар деле мага окшоп биринчи жолу келип үйрөндү, эми буюрса иштейбиз, дагы көрсөтөбүз. Абдывахап мырза Жогорку Кеңешке депутат болуп келгенге чейин Ош шаардык кеңеште депутат болуп турган. Ал Оштун мурунку мэри Мелис Мырзакматовдун дарегине бир канча катуу сундарды айтып, көйгөйлүү маселелерди көтөрүп келген. Мамилебиз жакшы болчу, бирок мен ошол жакта мен өзүм курулуш тармагында көрүп, шаардагы өтө көп баягы коррупциялык жол менен кетип аткан акчаларды көрдүм. Анан мен биринчи кирип өзүн айттым, жөн эле мындай кылып, Мелис Жошбаевич, мына жерде мынанча миллион сом жөн эле кетип атат, мындай болуп атат деп, ооба, мен көрөм, мен оңдойм деди. Бирок бир айттым, эки айттым кылбады, анан сессияда айтып чыктым. Туура эмес болуп атат, бул элдин акчасы, анткени ал биз деген элдин өкүлүбүз, депутат деген. Эл өзү салык төлөйт, басса турса жөнөкөй мектеп, бала бакчага баргандан баштап пенсияга чейин кийим сатып алат, бензин сатып алат, машинасына буске чыгат, баары акча төлөйт, ошодон салык чогулат да. Анан биз элдин өкүлүбүз, ошончо элдин кыйналса дагы төлөп аткан салыгын биз контроль кылып тешип карап, биз көзөмөлдөп беришибиз керек. Анан ошону бирөө жеп атса, ал биздин милдетибиз да. Эл бизди ошон үчүн шайлайт. Мен акча салык төлөп атам, бюджет төлөп болуп атат, ша ошону кайра элге адилеттүү жеткизип бергиле деп. Мен өзүнө кирип айткам, анын абалы сессиядагы айткам, кийин Азаттыкка да чыккан, баарыга чыккан, ал мен факттар менен айткам. Мен өзүнө асылган эмесмин, кылган иши боюнча мына факттар туура эмес, мына жака ашыкча акча кетти, мындай болду деп айтып берген бар. Абдывахап Нурбаев үй бүлөдө 9-1 тууган. Ата энеси болгон аракеттерин жумшап, баардыгын жогорку билимдүү кылган. Эми ата энесинин жумшаган эмгегинин акыбети кайтып, уул кыздарынын урматын көрүшүүдө. Кыйналып жүрүп окудум, алды окуш кыйын эле.
Окуунун аркасынан баары окуп, кыйналбай, балдарын багып, бизди эм багып калды. Кичинекейибизден бизди атайын өз ошол эмгек, тарбияны эмгек аркылуу бериш аракет кылышты да. Анткени эмгек менен баягы тарбияланган бала кичинекейинен өжөрлүк сапат пайда болот, анан бир нерсе максат койсо ошонун акырына чейин жетишке аракет кылат да. Бир ишти коюп, мына ушуну ишти кылсаңар ушундай жыйынтык болот деп биз мисалы үчүн дыйканчылык кылат элек, бука багат элек, мал багат элек, бирок ошол бука сатканда сөзсүз бизди шаарга алып түшүп, бир убакытта алып бизге кийим кечек болуп, анан арганда оюнчуктар, хоккей, футбол деген оюнчуктар болчу кичинесинде. Кичинебизде ал айылда аз эле болчу андайлар. Ошондой алып берип, анан бизди кызыктырат болчу. Анан ошо баягы азыр япондор айтат го, система поощрения наказания депчи, ошол нерсени колдонот эле да кичинесинде элечи бизге. Анткени ал турмуштук эми мындай китептерди окуп атса, бирок турмуштук тажрыйбасы бар экен эле да. Анан ошон үчүн кичинебизден эле баштап бизди ошо эмгек менен үйрөттү, анан биз окууда дагы өтө жакшы окуйт элек. Мен мисалы үчүн жалаң беш менен бүткөм 8-чи класста. Анан апабыз 4 класста билими бар эле, бирок ошондой болсо дагы бизди ошо физика, химияны текшерет эле да, тапшырманы аткардымы деп. Анда бизде ойдо жок да, аткардым деп коюшту эле мисалы баары түшүнбөйт да, бирок биз аткарат болчубуз. Ошентип каарманыбыз мектепти жалаң беш деген баалар менен аяктап, кийин атасынын кеңеши менен Оштогу курулуш техникумуна тапшырат. Андан соң аскерге чакырылып, Орусиянын Брянск шаарында кызмат өтөйт. Брянск шаары бул Белоруссия, Россия, Украинанын ортосунда шаар да, анан элдин тили үч тили, үч элдин тилине окшош да, кызык өзүнчө. Анан ал Брянск город партизанский слава деп, ал жерде ошо дагы эле баягы жер төлөлөр бар, партизандар илгери алганчы. Жалаң токойлор бар. Токойго барасың дагы кечинде баягындай ложка бар го, бут кийимге, ошону сайып туруу үчүн үч литр банка коюп койсоң, эртең менен берез буйсак толуп калат. Анан биз өтө чоң база болчу, ошол жерге ошол Европадан чыккан баягындай курал жарактар сакталчу, складтар, анан өтө чоң танкалар. Анан мен милдетим күнүгө кечинде 4-тен 5ке чейин бар, бизде бир 12 цех болчу, ошо цехтерди текшерип, бул цехтин немеси, жагдайы жакшы, пожар болбойт, цех жаба бере деп туруп, мен кол коюп берейин, анан жабат болчу. Ал жерде майор, подполковник деген начальник цехтер болчу. Мен сержант болчумун, бирок мени күтүшөт эле да. Жолдош сержант, бүгүн мага эртерээк кете аласыз, келе аласызбы, мен бүгүн иштен кетет элем депчи. Бирок мен ошол жерде эми ошо субординацияны сактап, өзүмдүн милдетимди аткарат болчумун да. Мен ошондой эле, а бул майор, подполковник деген нерсе жок болсо, эгер туру эмес болсо, мен кол койбойм, буларды устроить эткиле депчи. Анткени бирок пожарный безопасность көп көңүл бурбак болчу да, коопсуздукачы. Ошондой кылып жүрдүк, анан ал жерде, анан ошо ал жерде чыгып атканда КПП болчу да, контрольный пункт, анан ошол жерде бир гана менен ошо биздин пожарный машинаны эч ким текшере албайт болчу. Ал бардык машина текшерет болчу. Менде мүмкүнчүлүк толтура эле ичиндеги ал жактагы толтура нерсе алып чыгып сатсам болот, бирок эч ойдо да жок эле да ошондой нерсечи. Армияда жүрдүк, анан ал жерде мени коммунисткага кабыл алышты, партияга кабыл алды, анда Советтер Союзунда анда эми өтө кыйын болчу, коммунизм өтө мындай, анан мен ойлосом жок өтөсүн да, анан кийин коммунизм, коммунист болдум, анан келгенде анан Советтер Союзу кыйрады 91-чи коммунизм да бүттү, анан өз алдынча калдык, анан мен келгенде эле курулуш кесиби боюнча ишке кирдим, эң жумушчудан башталдым. Эгемен жылдардын башында юрист болуу модага айланып, көпчүлүктүн арасында каарманыбыздагы Ош мамлекеттик университетинде юридикалык билим ала баштайт. Буга катар Оштогу курулуш компаниясында иштеп жүрүп, 2001-чи жылы эмгек жааматы жетекчини кетирип, иштин көзүн таба билген жаңы жетекчи катары Абдыбахап Нурбаевди шайлашат. Анан ошондо ишканада биздин 500 000 сом карызыбыз бар болчу, соцфонд налогубуз, налог салык немедечи. Анда ошол карыз болсо тендерге катыша албайсың да, курулуш ишканасычы. Анан ошондо биз 6 ай ошо карыздын үстүнөн иштедик да. Болгон нерселерди сатып, анан мен 6 ай ушундай служебный москвичибиз бар болчу, эртең менен бензинди карыз коюп кетип, келайтып ошол көчөдөн уй алып, арызды бере албай башка көчө менен үйгө кайтат болчубуз. Анан ишканабызда жүзүм өсөт эле, анан өмө жемиш бар эле, анда 2 сомдон кара нан, буудай нан сатат эле, ошол жүзүм менен ошо нан менен обед кылат элек да, бирок кээде ошого да акчабыз жетпей калат эле нанга дагычы. Бирок 13 адам күнү түнү жакшы ниет кылып аракет кылдык, анан биринчи жолу ошол 2012 жылы Азия өңүктүр банкынан Алайдан бир мектеп утуп алып, 1,5 млн сом мектеп, Аскалы деген айылда мектептин ремонтун, анан ошо мектеп ушундай сонун кылдык эле. Ошо Азия өңүктүр банкынын жетекчилери келип, китеп кылып чыгарып, сүрөткө тартып, анан кийин уже бизге жол ачылды да. Анан эң биринчи алганда бир мен служебный москвичим бар болчу, анан москвич күнүгө бузулат да. Анан менин шопурум өзүмүн досум болду, Чоокан, машина айдабайт болчумун. Ал менен уялып иштен кете албай жүргөн экен да. Күнүгө эртең менен аялын, энелерин тургузуп, машинаны түртүп жүргүзүшөт. Кийин айтып берет да, анан сен таштап кете албай жүрдүң. Анан кийин биринчи акчага Жигули алганбызда, самолет алганда сүйүнгөнбүз да. Жигулини алыстан тааныйт элек, о биздин Жигули депчи. Бишкекке келип кетет элек, анан иштеп жүрүп, анан
Şu niyet kılıp anan çoğun işler kıldı. Algaç kampanyada 13 kana adam bolso, barabara işkanada 300-400 adam iştep kalat. Мындай ийгиликтүү курулуш компаниянын босоосун сагалап, тапкан миллиондун мынчасын мага бересиң деп аранын ачкан адамдардан кутулуу үчүн пара берүүгө мажбур болгонун айтат депутат. Эң жаман жактары кээде жаш балдар келет, чоңдун балдары, адам менен учурашчын да билбейт да, офисине келет да, сиз мынанча миллиондук иш кылыпсыз, мага мынанча акча бересиз деп келет болчу да. Элементи учурашчын билбейт, саламдашчын билбейт да. Ошол эң көп кыйынчылык ошол жактан келген. Ошо прокуратура, финполиция, счетный палаталарын келип, наглый келип акча сурашат болчу да. Ал жактын ошол акчанын аркасында кандай мээнет, канча адам иштеп, бала чака тагып, бала чакасын багып аткан, канча салык төлөп аткан эч ким иши жок болчу да. Бул өтө көп нерв табат болчу. Мен чачым ошол жерден түшкөн да, мисалы үчүнчү. Ушуп ошо дегенде ошо жүрөгүм зыркырап калат эле да. Текшерүүчүгө айтам, мынандай болуп тойгозгон да. Маалында анан ошол баягы президенттер болду, адамдар болду, башчылар болду, тойго жүрөт болчу. Андай только акча берип гана кутулат болушун башка жол жок болчу да. Бул өтө чоң нерсе болду. Ушул нерсе бизди кыйла аркага тартты да. Ойлоп көрсөңөр, ишкер менен мамлекеттин ортосунда салык менен сосфонд төлөйсүң болду, ошо гана мамиле болуш керек да. Мисалы үчүн ошол ишкер төлөгөн акчадан ошол прокурор, ошол счетный палата, финполиция айлык алып бала чакасын багат да. Үйүнө нан алып барат да ошолчу. Ойлоп көрсөңөр, ал эшикке келип анын мойнуна отуруп алганда бул ошо ашыкча болуп кетет. Мунун көп айтат болчу. Эгер Кыргызстанда 90 таза адам болуп, ар областка бир 10 таза сот коюп койсо, мен любой текшерүүчүнү келип туруп, сыртка чыгарып коет, мен желкесине карап, сен менен сотто сүйлөшөң. Бирок сотко да ишене албайсың да. Анан эң башкысы сенин имижиң өлөт да ишкананың. Эгер булар чыгарып берет да, карап турбай элечи. Келет дагы каалагандай жазат дагы, мынанча нарушение, мындай кыл деп туруп, массалык маалымат каражатка чыгат. Анан эң кымбат сенин өзүң имижиң, аброюң да. Сага уже жаман ат пайда болуп калсын деп коркосуң да келечи. Толтура берген убакыт болду. Аргасыдан бересиң да. Ичиңен сөгүнүп, чинин келип алып сүйлөнүп бересиң. Эми маектин угун Абдыбахап мырзанын жеке жашоосуна бурсак, аял киши эркектин кабыргасынан жаралган, аны түздөйбөсөң сынып калат. Ошондуктан бул жаатта менде көйгөй жаралган жок. Тескерисинче кыйынчылыкта колдогон жубайымдын азды болсо менин жаратып жаткан ийгиликтериме кошкон салымы чоң дейт эл өкүлү. Анан да 23 жашында 19 жаштагы кызды ала качып алганын айткан мырза учурда 4 уул, 1 кыздын атасы. Андай көп нерсе турмушта кандай эмне болот, ойдо эле жок болчу анда. Жаңы үйлөнүп анан үйлөнгөндөн кийин анан ар кандай ситуациялар болду, бирок көпчүлүк көп нерсени чогуу ортодо чечип, баягы ынтымак болуп анан ар кандай турмушта кыйынчылыктар, проблема болот, ошондо эле ортодо чечип анан ошондон туура чечим чыгарып анан мындай эле көп эле андай бир ортодо конфликт болбоду да менимче. Биз да анан ошондо кичинебизде ойлойт болчубуз, жашыбызда ошондой өзүбүзчө үй бүлөлүү, бала чакалуу болуп анан өзүбүздүн үйүбүз болсо деп ушул үйдү биз 7 жыл курганбыз. Анан устап агат эле биз атана мындай. Мага бакап ошондо эле мага сабыр болууну үйрөткөн экен да. Азыр ойлоп көрсөмчү, эми жаш экенмин да, эми 18-19 ушул жерге келип толгонмун. Анан бир нерсе болуп калса эле ошо капа болуп эл актап эме кылсам, сабыр кылсаң анан баары жакшы болот дей берчи да. Сабыр кылсаң баары жакшы болот деп, кудайга шүгүр, мына баары кудайга шүгүрбүз. Балдарыбыз бар, кызыбыз бар, билим алып атышат, окуп атышат, мектепте окуп атышат, кичинекейибиз бакчага барат. Балабызды таштап Бишкекке кеткенбиз да 2 жумага. Анан садикте 1 жумадан кийин күнүгө эжекесине баягы мен дүйнөнүн апам менен тааныгам кырдатат экен, күнүгө телефон койдурта берет экен. Анан кийин биз келгенден кийин коемчу, жок койбой эле коеюң, апам келип жүрсө сагынбай калдым депчи. Ата энесинин берген тарбиясын балдарына колдонуп, аларды коомдун татыктуу жараны болууга үндөгөн ата жакында эле уулунун кылган ишине ичи жылып, кубануу менен ал окуяны бизге айтып берди. Балдарымды боорукерлик сезим барына сүйүнөм да, анткени өткөндө бир эжекеси ооруп калып, Тажикстанда операция кылып, машинамды сатып бере берейин деп келди да балам. Анан мен акча бердим, мен акча берем, туруп тур сага депчи. Анан бул нерсе сүйүндү, мен өтө сүйүндүм ошонун түнү, ошо менен түнчү. Эжеке баягындай сырөз печен болуп калыптыр. Анан окуткан экен эжекеси, Тажикстанда операция кылып $2,500 керек экен, машинамды сатып берейин деп келди да чоң баламчы. Анан ичиме өтө сүйүнүп, анан мен акча таап берем сага деп, анан кичине акча берип турат. Бул нерсе жакшы нерсе. Дагы бир уулун Лондонго окууга жөнөтмөкчү болуп даярдап жатканда, бир күнү ал: мен Лондонго барбайм, ошол акчаны классташыма бериңиз деген. Ал досум бизде окуйт болчу, бирок атасы өтүп кетип, апасы башка турмушка чыгып, контрагын төлөй албай окубай калып атат. Бирок өтө кыйын окуйт да. Анан ошол баланы алып келүүгө десем, алып келди да. Келсем, мына жерден мындай көйнөк кийген, кыска ашын кийген бир бала келди. Анан анын аялын кийим сийим берип анан биз төлөп бердик немесин. Ошол бала 9-класста 10-класстагы балдар менен Израилге олимпиадага барып келди да.
апасы башка бирөөгө турмушка чыгып, тайнесинин колунда калыптыр. Анан ошо өтө кыйын окуйт. Үйгө келип, кечки китеп окуп жүрөт да. Анан кийин ошо азыр Түркияда ошол бала өз күчү менен бир жылына 15 000 доллар төлөй турган университетте бекер окуп атат да. Ушундай балдар толтура да. Балдар кичинекейинен бала бакчадан, мектептен тарбиялап чыгарсак, ошол балдар кечинде мамлекетти оңдойт. Биз мына Ошто мисалы үчүн өз ишкерлер союзу өзү биригип бир бала бакча курдук 300 000 доллар. Ошол балдарга азыр тарбиялап атабыз, кичинесинен англис үйрөтүп атабыз. Анан мен кичинекейинен баштап өзүмдүн ошондой максатым болчу, мектеп курам. Мектеп курса ошол жерге райондордо толтура бизде акылдуу балдар бар да.